Арыбаңыздар туғандар, сіздерді каналдан көргенде абдан қуаныштамын. Бүгінгі видео Иранды ғана емес, Украина, Орус ортасындағы дрондардың жаңалықтары бойынша, және технологияны, әскердік соғыштық технологияның жаңалықтары бойынша болады. Иран менен ушул АКШ және Израиль ортасындағы соғыш, мисал үчүн уланыкканы жатат. Огой беттер мындай күчтүү, кандуу болгон жатат. АКШ бүгүнкү күнү миңдеген өзүнүн аскерлерин, суучул же болбосо деңиз жөө аскерлерин 3000 тегереги дейт. Жакынкы чыгышка жеткирди 27 мартта. Мына айтканда эртең алар деген жакынкы чыгышта жайгашат жана бир аз эс алгандан кийин же болсо тез эле кол салып туруп Ормуз булуңун куурчашат дагы. Ормуз булуңунун жээгин алып алышат экен. Дональд Трамптын сценарий боюнча жана ошол жерден Ирандан бөлүп аны АКШнын территориясы катары колдонулат экен. Жана АКШ Дональд Трамп ушуну өзүм алып алам дейт. Ошол жерден деңиз жолу толугу менен АКШ жана ошо анын өнөктөштөрүнүн колунда болот деп жарыялап жатат. Ошол экинчи Вьетнам болуп кетпейби туугандар? Силердин пикириңер мага кызыктуу. Кандай болуп кетет бул жерден? Жөө аскерлер салгылашкан атат. Авиациядан биринчи болсо дагы АКШ баары бир бул оңой иш эмес. Буга чейин Африкада Буркина Фасонун белгилүү ошол Франциялык чет эл легионду кубалаган Вагнер менен иштешкен Ибрагим Траоре, Буркина Фасолук президенти айтып жатат, эгерде керек болсо дейт, согушка АКШ менен жана Израилге каршы өзүмдүн жилеттеримди жиберем деп 3 мартта айтты эле. Бүгүн дагы бир кызыктуу жаңылык болду. Эми Уганда айтып атат, Иранга каршы согушабыз дейт. Эгерде Израиль суранса дейт, же осага чейин жетсе, биздин аскерлерибиз ушу Израилдин тарабына жана АКШнын тарабына болушуп согушат деп атышат. Африкалык мөлкөлөр алысыраак ушул Ирандан, бирок кандайдыр бир ушундай согушка киргишкени жатышат. Орусияда да ошол FPV дрондорго амалын таба албай, ушундай Ёлка деген дронду чыгарышты. Орусияда да, Украинада да окшош ушундай системалар бар. Өкөтөң ушундай 4 канаттуу, 8 канаттуу мындай дрон учуп барып туруп, ушул FPV дрондорду согот экен. Германияда да ага жооп катары каргуу сыяктуу же болбосо эле ушул эле Орусиянын Лацент сыяктуу дрондун чыгарып жатышат. Ошол каргуу же Лацент же болбосо Америкалык аналогуна окшош дрон ушинтип трубадан учуп туруп, бөлүнүп туруп, кумулятивдик жардыргыч дүрмөт менен ушинтип танкыларды жардырат экен. Жана аны орнотуш өтө жеңил экен. Анын жанына деле туруштун кереги жок экен. Ушуну салып эле дистанциялык алыскы аралыктан аны ушуну башкарып койсо болот экен. Германиялыктар ушуну көп жасап, сынап, азыр согушка даярданып атышат. Дал ошондой эле Байкар Макина Түркиянын ошол дрондорду жасаган ишканасы, түркиялык туугандарга рахмат, бир кездерде бизге аябай жардам беришти эле. Алар деген өзүнүн Кызыл Алма деген дронун, бул учкучсуз учак, бул деген 5-муундагы учкучсуз учак, атайын радио жутуучу жана таркатуучу материалдар менен краскаланат, ошондуктан аны радардан көрүш кыйын болот. Ошондой учакты жасашат. Бирок бул учкучсуз учак, бул автономдуу уча алат, өз акылы менен, жасалма акыл менен башкарылат, койгон максаттарын аткарат. Муну азыр курал менен сынай башташты. Ошол Байкар Макина байрактар акырындап ушуну иш аракеттерди жасалат. Байрактар баса өскөн өзүнүн кызматы боюнча, ошол бүгүнкү күнү Түркияда жогорку кызматты ээлейт. Жана негизи байкасак туугандар, ушундай 5-муундагы дрондор көбөйүп баратат. Түркияга F-35 бербей, X-47 бербей, АКШ акырында Түркия бир аз ызырынып, ызаланып, өзүнүн жеке ушундай иштетүүчү ойлоп таап атышат. Ар кандай дрондорду, жана бул нерсе албетте өтө кооптондурат АКШны негедир. Анткени Түркия мурун аябай чоң дос болчу АКШга. НАТО боюнча Ататүрктүн идеялары ошол эле Европанын, батыштын идеяларын кайталаган болчу. Бул аябай жакчы майдай батыш тараптарга эми Эрдоган келип туруп, Эрдоган болсо жалпы ушул эли менен, Анкара эли менен тил табышып, ушул салттуу исламды таратып, жана АКШны Израиль душман көрсөтүп аткандан кийин азыр АКШ дагы Израилда Түркияны башкача карай башташты. Түркияда 2 фракция болуп калды. Бири эли айтып атат, биз Ататүрктүн балдарыбыз, биз деген модернизациялаган Түркиябыз дейт. Экинчи тарабы АКШ келечектеги биздин душман деп атышат да, ошол Израиль кошо. Ошон үчүн Иран бүтсө дагы Түркия, биринчи Пакистандын кезеги келет, анан Түркиянын кезеги келет деген сөздөрдү айтылып атат. Албетте ошол Түркия өзү дагы өзүнүн саясатын жүргүзүүгө кызыктар. Ошол адмирал Жихад Яйджи айтып атат, негизи
батыш биздин өнүгүүбүзгө кызыктар эмес дейт. Биз канча сурасак эң кызыктуу нерселерин бизге бербей жатат дейт. Ошондуктан биз аз өзүбүздүн жолубузду табышыбыз керек деп айтып жатат. Бул болсо Байкар макина Шахет дронун карап, ирандыкын аябай суктанып, аябай арзан экен, аябай эффективдүү экен деп К2 деген дронду жасады. К2 деген дрон бул эмне? Бул деген ошол эле жанкечтүү дрон. Үйүр менен учат, жасалма интеллект менен коштолот. Кичине кымбатыраак ошол Шахет 136дан. Бирок Шахетке өтө окшош, анткени арзаныраак түшөт. Жана үйүр болуп учканда жанкечтүү болот, бир уруп туруп жарылат, жана ошол жок болот да. Бул аябай израилдик Илбит Гермеске окшош. Илбит Герместин ушундай Гермес деген дрондор бар болчу. Ошого өтө окшош, бирок кантсе дагы Шахеттин принциптерине турат, арзаныраак болот, жана аябай мындай чоң үйүр менен соккондо токтотуш кыйын. Эми Шахетти карасак, Шахетти изилдеп көрдүк. Бул деген таза эле ушул ирандыктардын иштеп чыккандары. Шахетти ойлоп тапкан компания Шахет Aviation Industries деген болгон. Мамлекеттик ирандык корпорация Хеса менен кошо иштешкен. Иран Aircraft Manufacturing Industries Corporation деп аталат да. Бул ирандык дельта канаттуу дрон, поршнелык ушундай мотоциклдин кыймылдаткычын колдонот, винт катынкидей. Анын албетте алгачкы дааналар 2020-2021 жылы асман көргөн. Ирандыктар аны өзүнүн жеке иштеп чыккан дрону катары баалашат, айтышат жана сыймыктанышат. Бүт Ирандын аскерлерине прокси тармактарына бүт таратышкан, ошол эле Хезбалла жана башка ушундай күчтөргө. Герань деп туруп Орусияга кенен поставка кылышкан. Анан ким кайерден ушуну ойлоп тапты десеңиздер, ушуну Гитлердик Германия кезинде ойлоп табышкан. Германияда ошол 1980-жылы Дар деген дронду жасашкан, 80-жылдаркы. Бул деген Гитлердик Германияда алгачкы Хортон деген учакты ойлоп тапкандан кийин ушул экинчи дүйнөлүк согуш бүтүп, Хортондун документтери батышка өтүп кеткен. Бирок кээ бир документтер дагы эле ушул калган болчу. Жана ошол мисалы үчүн азыр көрүп атасыздар, бул болсо америкалыктар копия кылып атат. Ушул Шахетте бул деген Лукас low cost дрон деп, арзан дрон деп эсептелип атат. Ушул Лукаска Томагавктын мээсин илип атышат. Жана ошол Лукаста ошол Ирандын Шахетинден окшоп жерди көрүп учат экен да. Эгерде мисалы байланыш жок болсо, штаб менен жерди көрүп эле автоматтык түрдө эле уча берет. Ошон үчүн муну рэп менен токтото албайсың такыр, анткени бул өзү көзү менен барып уча берет да, эч кандай сигнал кереги жок буга. Кытайлар да буга аябай суктанышты. ZT-180 деген клон, Шахеттин клонун жасап жатышат. Sunflower 200 деген экинчи клон жасап жатышат. GFX-50 дегенди жасап жатышат бүгүнкү күнү. Жана ошол Jet Engine менен турбореактивдик ушундай CH-WAV-CO дегенде жасап жатышат. Ушуларды кытайлар тез көп санда жасап жатышат. АКШлар албетте ошол Лукасты да жасай башташты, анткени баалашты ушул дронду. Мен азыр ойлойм да, Кыргыз мамлекетине да ушуну изилдеш керек экен. Бир даанасы ушул $10,000, эң арзаны, кымбатыраагы жаңы авионика менен, жасалма интеллект менен $70,000 чейин барат. Бул абдан арзан курал, айто коптуу курал. Биз ушуну алсак жакшы болмок деп ойлоп калам кээде. Биз ушундайды жасаган завод курушубуз керек, копия кылышыбыз керек. Эмнеге жок? Эми болсо видеону көрүп жатасыздар. Бул деген алгачкы жолу циркон ракеталарын аткан, гиперүндүү ракеталарды жиберген Украинага, Львовко ушундай унааларды, ракета ташуучу, ракета атуучу унааларды украиндиктер FPV дрондор менен кыйратып атышат, жоготуп атышат. Алгачкы жолу Крымда ушундай соккулар болду. Бул согушта биринчи жолу болуп жатат. Украиналыктар утулуп атат дагы эле, бирок кичине кайра артка жылгансыйт жана чоң жардамды буга ошол Британия жардам берген иштеп чыкканга. Фламинго ошол ракеталары жасап жатат. Фламинго ракеталар жардамы менен жакынкы күндөрдө Украина 3 нефть иштетүүчү жана нефть жүктөөчү портто Орусияныкын жардырышты. Бектер менен беспилотный катер деп коет, Бек. Ошол менен бир нече танкерин чөктүрүштү. Орусияга бул аябай сезимтал болуп атат да. Бул жерден да мисалы үчүн көрсөңөр, бул дагы мурдагы күнкү видео 2-3 күн болуп калды деп атышат. Мурда күнү чыкты интернетке, X.com-го, ошол Илон Масктын мурунку твиттерине. Албетте бул жерден ошол көрүп атасыздар, Су-27 фланкер Украинанын МиГ-29 учагына ракета атты. Ракета аткандан кийин ал ошол ракетадан качты, ошол туршуп калды камерага дрондун. Башка бул футаж, мынакей могул видео. Бул жерде орусиялык FPV дрондор мындай мина сыяктуу жолдон туруп, күтүп, украиналыктардын ушун атайын
замберек ташуучу машиналарын жардырып жатышат да. Орусияда буну аябай катуу жакшы өздөштүрүп атат. Орусия бир аз Украинадан аксап атат, бирок Орусиянын масштабы чоң, акчасы көп. Украинага салыштырмалуу нефть ресурстары бар. Албетте ушу менен пайдаланып, Орусия тез-тез үйрөнүп, Украинанын артынан ошо таманын кыпчып атат да, басып алып атат. Ошондуктан украиналыктар да, Роберт Броуди Мадияр айтып жатат, биз деген аябай жаман абалдабыз дейт. Биз деген аябай жарышып жатабыз дейт. Биз деген чоң ушундай результаттарга, жыйынтыктарга жетсек дагы, биздин ошол результаттарыбыз бекиле элек дейт. Орусия тез-тез артыбыздан кубалап баратат дейт да. Ошентип Орусияда ушул нерсени өздөштүрдү. Эми YouTube мындай видеолор жаман көрөт, ушуну бан кылбасын туугандар, ошон үчүн бул жерден блюр кылдым, көрүнбөсүн, оту көрүнбөсүн, эли көрүнбөсүн деп адамдар кыйраган. Ошон үчүн ушуну мындай кичине сапатын начар кылып койдум да, ушул видеонун кичине ошол жасалма интеллект ютубтуку ушуну көрүп, бул деген блюр болгон экен, жабылган экен, муну көрсөтсө болот деп уруксат беришчү. Ошондой, мисалы үчүн замберектер ташыган унаалар, көрүп атасыңар, жок кылынды. Эми ушундай дрондор жолдо жатып, айлап күндөп күтө беришет экен. Өзүнүн бутасы келгенде сигнал келет операторго, оператор буларды көтөрүп, анан соккуларды жөнөтөт экен да. Соккуларга, жанкечти соккуларды уюштурганга ушундай колдонот. Кээ бир учурда жасалма интеллект менен коштулган дрондор автоматтык түрдө өзүлөрү ушу сокку кылат. Мисалы үчүн Түркия каргуу дронун ушинтип үйрөттү. Аякта жасалма интеллект автоматтык түрдө аскерлерди жерде жаткан минадай эле алыстан көрүп эле, учуп келе калып эле капталынан согуп эткен. Орусияда да ушундай дрон кармоочу тораткычтар жасап атышат. Анткени эң чоң жоготуулар Орусияныкы дрондордон болуп атат. Дрондорду токтотуучу амалдарын издеп жатышат. Украина өзүнүн ПВО Стинг дрондорун жана башка ушундай асмандан учуп тез-тез Орусиянын дрондорун бузуучу дрондорду жасап атышат да. Ушундай мыктылыкка жетишти украиналык дрон айдоочулары, пилоттор. Анан бул жерден кичине дагы ушундай аябай графикалык видео, мунун баарын жашыртыш керек, эмесе YouTube кайра ушуну жаман көрөт. Бул жерден көрүп атасыздар, Украинанын Роберт Броудинин акыркы тарткандары азыркы 2-3 күндүн ичинде тартылган видеолор. Бул жерден Орусиянын аскерлери ошо Купянск тарабынан спецназ жана башка ушундай жөө аскерлери кырылып, дрондордун жардамы менен кырылып жатканы көрсөтүлүп жатат. Бул аябай мыкачылык эле видео деп эсептешет. Ушу көргөндөр комментарийлерде ошол X.com-до. Кантсе да ошону менен украиналыктар адам жетпесе, ушинтип робот темир тарсак жардыргыч заттар менен коштолгон ошонун аркасы менен кандайдыр бир тең салмакты сактап баратат жана Орусиянын алга жылуусун бир аз басаңдатып жатат. Бирок Орусия бир тараптан алдыга жылса, баары бир украиналыктар экинчи тараптан алдыга жылса, Орусиядан кайра контратака кылып жерин кайтарып күч жана акча жана азыркы прогноз боюнча бекемдик баары бир Орусия тарабында болуп жатат. Ушуну унутпайлы туугандар. Ушул жерден да ушундай нерселер болуп жатат. Бул болсо аябай сейрек кездешкен нерсе. Муну 2-3 күн мурда болгон, бирок акыркы күндөр эле чыгып атат. Бул деген алгачкы жолу FPV дрон кайтарып атып туруп, кармап калып, ушундай К-52 деген учак, тик учакты учуп бараткан жеринен кармап алды, атака чабуулдун астында. Андан тирүү калган пилотторун, учкучтардын кайтарып, акырында таап, анан акырына чейин ушундай жок кылып жатат. Ушул видео дагы Орусиянын блогерлеринин арасында катуу ушундай ызаланууну пайда кылды. Эмнеге ушуга чейин биз ушундай алсыз болдукпу, эмнеге биздин ушу балдарыбызды ушу Украина ушинтип өлтүрүп атат, эмнеге биздин алыбыз ага жетпей атат деген жазылып жатат. Ошондой оор Украина утулууда, баары бир чыңалууда, бирок чийир алып, ушинтип тиштенип, аябай жаман ушундай каардуу түрдө жообун кайтарып атат Орусияга. Ошон үчүн Украина жеңиле элек толугу менен байкасак, демек бүгүн баары Иран менен АКШ тарапты карап атса, бул жерден Украина жан талашып өзүнүн аман калуусун камсыздаганга аракет кылат да. Бул дагы ошол вертолетту соккон башка дрондон алынган видео. Ушинтип вертолет түшкөн болчу. Ушу кадрларды көрүп атасыздар. Ошо менен видеобуз аягына чыкты. Кичинекей
кулактандыруу биз деген бизнес план жазабыз, техникалык экономикалык негиздемелер жазабыз. Муларды банктар сурап калат, кээде инвесторлор сурап калат. Бирок бул жерден кичине түшүндүрө кетейин, биз деген идеяны изилдеп беребиз, өзгөчө башка төлөмгө. Бирок идея ишкердин өзүнүн жүрөгүндө өскөн идея болуш керек. Мындай эле кайсы бизнес кылсамбы деп бизге кайрылсаңыздар кичине мындай таң калып каласыз, кыжалат болобуз. Анткени идеяны башынан бир нече жылдан бери өзүңөрдүн жүрөгүңөрдө мындай ойлоп тап, кармап, өстүрүп, жакшы көрүп, аны баарын изилдеп алышыңыздар керек. Анткени ансыз албетте бир да бизнес өспөй төрчүбөйт. А мындай жөн эле идеяны алып көрүп, мындай эч кандай билими же тажрыйбасы жок болуп иштетип көрсө, кээ бир учурда жакшы болуп кетет, бирок көп учурда туура эмес болуп кетет. Ошон үчүн бизнес планды биз сиздердин идеяңыздарга негиздеп, ошол силердин суроо талаптарыңар менен жазабыз. Албетте биздин эң негизги бул жерде кызматыбыз бул дал ошол бизнес планды жазып берүү. Ошондуктан эгерде сиздерге ушундай чоң долбоорду жазыш керек болсо, ошондой жакшы эсептөөлөрдү өткөрүп, өзүңөрдүн идеяңыздарды текшерип, анан ошо инвестор менен сөзгө келгенге мүмкүнчүлүк түзөйүн деп ушул бизнес план кааласаңыздар, бизге чалыңыздар, биз жазып беребиз. 20 жылдан бери иштеп жатабыз ушу базарда. Анан албетте бул долбоор аябай сапаттуу болот да. Ошол туугандар, сиздер менен Искендер Шашиев болду, саясаттануучу, экономист. Эмки видеолордон көрүшкөнчө комментарийлерге жазгыла. Биз качан ушундай өзүбүздүн шахет дронун салабыз, мындай аны чыгаруучу заводду качан курабыз, ушул боюнча да өзүңөрдүн пикириңерди бөлүшүп койгула.